айылынын четинде уюштурулган жеке көлдөр дал ушул көлмөлөр жогору жактан келген аламүдүн суусу менен толукталып турат ортодон таза сууга саркынды кошулуп кетип көлмөлөр кирдеп калган айылдагы көлмөлөр мындан эки жума мурда булгана баштаган алгач түшүнүксүз кызыл өңгө боелгон эми болсо минтип түбү көрүнбөй капкара бойдон турат дагы он бештен ашык көлмөдө ушундай абал жергиликтүү тургундар күндүн ысышынан улам суу кирип жатат деп ойлошкон бирок көлмөнүн үстүңкү катмарында белгисиз зат каптап турганын байкашкан ал эми жагымсыз жыт айылды аралап кетиптир суу кирдегенден кийин балык бака сыяктуу суу жандыктары кырылып калган раньше была кристально чистая вода проточеная мурун таза тунук суу болчу корообузду ушул суу менен сугарчубуз балык да кармачу элек азыр сазга айланды балыктар да жок болду күндүн ысыгында айылдын кичинекей тургундары да сууга түшпөй калышты дейт жергиликтүү жашоочулар тунук сууну айылдын башындагы колбаса жана коньяк чыгарган мекемеден чыккан саркынды булгады деп божомолдошууда бир жума мурун арыз менен айыл өкмөткө кайрылышкан эки организация бар экен бирөөсү коньяк чыгарат экен бирөөсү колбаса чыгарат экен экөөнө тең эскертүүлөрдү берип биринчи күнгө чейин деп тогузуна чейин деп эскертүү берилген предписание колдоруна бергенбиз андан соң биринчи күнү кечээ күнү түшкө чейин райондук бизден жогору турган райондук экотехинспекцияга санэпидемстанцияга ровдга анан райвед управленияге письмо жөнөткөнбүз экотех инспекция менен сан эпидем станциянын адистери булганган суунун курамын текшеришмекчи ал он жумуш күнүнүн ішінде жүзөгө ашырылат зыяндуу зат табыла турган болсо суға сарқынды төккөн мекемеге айып салынары айтылууда бул арада жергиликтүү тургундар келтирилген чыгымды кайтартып сууну тазалатуу талабы менен сотко документ даярдап жатышат айнура исмаилова урмат усенов апрель телеканалы